Assalamualaikum, ардактуу Ош Кобар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздар. Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, кара турпак айылында турабыз бүгүн. Экранга назар салыңыздар, байкаңыздар, ушул чоң бээ, аттай болгон бээ сатылат экен кулуну менен. Ушулар тууралуу сиздерге маалымат берип бөлүшүп өтөбүз. Бүгүн 30 март 2022 жыл. Ассаламу алейкум. Алек ака, ден соолугуңуз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? İşler болтау, Кудайга шүгүр, чакырыпсыздар, келдик. Бу атко жаныбар. Бу биямына көргеле. Кашкасы дагы бар экен жаныбар, мына кашкасын көрүңүздөр. Бу хадистегидей эле көрүнөт го, 3 туяк ак кашкасы бар бе экен. Боз бие. Бозбу бул азыр? Боз, Кудай кааласа bir ayda туйт. Бир айдын айланасында туабы? Бой. Баласы, ургачы баласы. Былтыркы баласы ушулбу азыр? Байтар баласы. Ургачы. О, мынакей былтыркы баласы экен ал. Көрүңүздөр. Аз көкүрөктөрүн. Муну эми көчөгө алып чыгып да мындай бастырып эме кылабыз да. Эркек тайдайгы жаныбар мына аркаларыны. Эми бээни бир метрлеп да көрсөтпөйлүбү, анан көчөгө чыгып кетсек, мындай баскандарыны, ден соолуктарыны анан сурайбыз, маалыматты бересиз. Жебичи бар жогу жакшы. Жебичи жакшы. Жебичи бар жогу жакшы. Мына боюну метрлеп да көрсөтсөк, 70ке келди бул. 64-65 плюс минусу менен экен да, 64-65 экен бээнин бою. Эми муну кичине баскандарыны, көкүрөк дене мүчөлөрүнү жолдо көрсөтүп беребиз, калганын. Мынакей бээлерди байкаңыздар, эми көрүңүздөр, мына жолдон дагы сиздерге көрсөтүп беребиз. Бу энеси азыр канчаны туума бээ. Кайсыл жактан келген породаларын эми бөлүшүп өтөбүз. Муну айтсаңыз кайсы жерден келген Алек ака? Бу Россиядан келген. Россиядан келген. Келгенине канча болду бул эми? Келгенине күздө келген. Күздө келгенби? Ооба. Бу жеп ичиштери кандай эми бээнин? Ичтери гарантия. Жооп жеп ичишине. Жок. Жашы 6 жаш. 6 жаш. İçinde ikinci bala. Бул birinci bala. бул биринчи баласыбы? Бул биринчи баласы экен да. Ичиндеги экинчи баласы экен, мына баласын дагы байкаңыздар. Мен жака бурчу мына көкүрөктөрүн көрөлчү, бул баласы дагы көрүнүшү Польшадай го жаныбар. Бою канча чыгып калат экен, мында өлчөп коюп аппыз, а? 150дөн жогоруда, я? 150дин айланасында, я? Кана бурчу мына Мына баласын дагы байкаңыздар. Көрүңүздөр, ургачы. Былтыркы баласы менен, бул экинчи туума, мына экинчиси экен. Боюну көрсөтүп өттүм, эми дене мүчөлөрүн мындай жакындан алып көрсөтөм. Мындай бастырыңчы мына сорлулардын жамбаштарында байкаңыздар, бээлердин жакса алып каласыздар. Кайтара бериң. Кыскача маалымат беребиз. Жакса байланышып алып калыңыздар мынакей. Токтотуң эми. Чоң экен аби. Эми мунун баасына токтолбойлубу? Баасын айтыңчы, баасыны. Baası enesi 270 min. 270 миң сом. Кем болобу? Kan bolur. Жалгыз өзүнүн баасы. Özünü var. 270 миң сом экен, кеми болот экен туугандар. Эми бул İçinde ичинде боз баласы кандай атка коюлуптур? Ошол тууралуу да маалымат бериңчи. 170'lik atqa koyulgan деген. Чоң атка коюлган деп берген бояктан. Bizge oşonda öyle. Сиз эми түз алып келесиз бояктан Россиядан өзүңүз. Gezgene oşo akalardan oğam. Акалардан алгансызбы? Öz ot деген. Бээни байкаңыздар, жакса ээси менен байланышасыздар. 270 миң сом деп айтылды. Эми мына кулунучу бунун былтыркы баласын канча дейсиз? Бул ургачы байтал экен. 130 миң сом кеми бар. Көкүрөктөрүн көрүңүздөр, мында ден соолуктары жакшы деди. Бурчундар ака. 130 миң кеми бар. Эми кызыккандар кайсыл номерге кимге байланышат? WhatsApp иштетесизби, Telegram иштетесизби? Бар жоқ бар. Бардыгы бар. WhatsApp, Telegram азыр номерлерин айтып өтөбүз эми. Бул миндирет дагы экен да? Бастыр. Мындай жаш балалар минип жүрөт. Байкаңыздар, мынакей жаксы аласыздар. Эми
кайсыл номер менен байланышат? Бул бейин алам деген, же тайын алам дегендер. Номериңизди айтып кетсеңиз. 0559 менен 65 65 45 45 00. 00 номерине байланышып бересиздер. Плюс 996 кодун тересиздер. Telegram, WhatsApp иштейт экен. Мынакей, биз сиздерге ушул бээлер тууралуу маалыматты бердик. Калган маалыматты ээсинен аласыздар. Токточу. Мындай желиндерин көрсөтүп коеюнчу боозбосо. Сааса да болот муну. Саасаңыздар да болот экен бул чоң бээни. Мынакей. Көрүңүздөр, кайсынысы жакса, көңүлүңүзгө туура келсе же тайын аласыздарбы, же чоң бээни аласыздарбы? Польша тайлардан farkı жоқ. Польшадан айырмасы жок мындай караганда. Мынакей ар бириңиздерге ушундай чоң бээлер насип кылган болсун. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.